Директорский уровеньге чейин мини карьерная лестница компания Орифлейм. Бул ар бир тепкичти ар бир келген адам өтөт. Бул жерде мындай жок, тааныш, я, закрой дверь. Бул жерде таанышың аркылуу шапка берип коюп, анан чоң чоң акча берип, чоң сразу эле директорский уровеньге отурасың деген жок. Ар бир адам ар бир уровеньди өтөт да. И ушул уровеньди кандай өтөсүздөр, кандай темпте өтөт, зависит от ваших действий да. Анан, допустим, 3% да, кто они? Вот первый столбикти көрүп атасыздар, процент деп турган, бул процентный уровень. Экинчи, вот ББ деп турат, бонусный балл. Компания Орифлейм 64, уже 65 мамлекетте болгон үчүн, ар бир жердин өзүнүн валютасы бар болгон үчүн, специально ушундай эме, бонусный внутри валютаны коюп койгон в виде бонусных баллов да. И ар бир биздин продукциябыз, заказ кылган нерсебиз бонусный балл менен рассчитывается да. И бонусный балл, и второй, үчүнчүсү бонусный балл болуп атат, экинчиси команда менен топтогон бонусный баллдар. Третий столбик — это Ч деп турат, то есть командадагы человектер: бир человек, 10 человек, 100 человек дегенди билдирет. Төртүнчү красный менен бул уровеньге жараша звание, аттары. И последний — это денежный эквивалент, то есть айлыктарыңар. Бизде компания бир жылда 17 каталог бар, 17 жолу айлык алабыз да. И ошондо бул 20 эсептелген айлык получается. Если бир айда алып карай турган болсок, намного больше этого выходит да. Итак, давайте, допустим, вы новичок, ушул каталогдо келдиңиз, өткөн каталогдо келдиңиз да, вообще заказ кыла элексиз же болбосо любой суммада заказ кылдыңыз, же 50 баллга, же 100 баллга заказ кылдыңыз деп коелу. Но бул каталогдо вы решили: жок, мен бизнес курам, команда менен иштейм деп чечим кабыл алдыңыз, уже айлыкка чыгам деп. Анан бул жерден өзүңөргө решение, чечим кабыл алдыңар, бизнес, конкретный бизнес жасайм деп. И биринчи очередь бизнес жасап баштаганда эмнеден башташ керек? Компания Орифлеймге регистрация болгондон кийин никогда не заставляет на определенную сумму делать заказ. Любой суммада заказ кылсаңыздар болот. Мы должны понимать, что Орифлейм бизге перепись населения кылганыбыз үчүн акча төлөп бербейт, биз конкретный жасаган жумуштарыбыз үчүн акча төлөп берет. В данном случае это за организацию нашего личного и командного товарооборота. И обязательно, чтобы компаниядан баардык мүмкүнчүлүктөрүн алганды решили да, раз приняли такое решение, значит, өзүңөрдүн личный кабинетиңерди активация кылууңарды сунуштайм. Вы можете на любую сумму сделать заказ, первый вариант. Второй вариант — на 100 бонусные баллы. 100 бонусный балл минус плюс 4500, 5000 сом болот, в рублях где то тоже так же болсо керек. Заказ топтойсуз, ал жерге, может быть, wellness аласыздар өзүңүздөрдүн семьяңызга, окружениеңарды, эки үч семьяны кошуп туруп, но можно организовать на 100 бонусные баллы да. И, допустим, 4500, 5000 сомдун заказы болду. И если, допустим, вы каталог боюнча организовать этсеңер да, силерден заказ кылган адам красный баада алат, а силер компанияга 80% арзандатуусун, 80%ин төлөйсүңөр, 20% өзүңөр калат. Если 4500, 5000 сомго заказ топтогон болсоңор, 100 бонус балл топтогонуңар үчүн моментальный прибыль 1000 сом калат. Кечээ гана айткам, Орифлеймде акча табуунун сегиз түрү бар. И вот эмеси, вот основной дагы бирөөсү, вот моментальный прибыль деп коет. 5000 сомдон 1000 сом прибыль калды деп коелу. Анан шаг подарка келет. Шаг подарка бизде моундай новичокторго гана берилет. Жазылган күндөн баштап ар бир 21 күн сайын төрт шагтан өтөсүздөр. И если силер только только жазылган новичок болсоңор, жазылган күнүңөрдөн баштап эсептеп көргүлө. 21 күн өтө элек болсо, ошол 21 күндүн ичинде 100 бонус баллга заказ топтосоңор, моундай номер биринчи шаг подарка келет. Это Кыргызстандын программасы. Россияныкында, по моему, башкача программа болчу. Аны спонсорлоруңардан сурасаңыздар, айтып берет да, либо чатах спросите, вам информацию вышлют. Шаг подарка келет. Бул шаг подарканын общий выгодасы 1000 сомдон жогору турат, но силер өзүңөр алып калсаңар деле, сатсаңар деле, 500 сом прибыль турат. Это молоко и мед сериясы, крем для тела и лица, рук и молоко сериясындагы самый шикарный золотая серия. Например, мен ушуну алып коюп да, конокко барсаңар, торт көтөрүп баргандан көрө ушул экини жакшынакай пакетикке салып алып барсаңар да болот. Тортко кеткен. Акчаңар өзүңөрдүн карманыңарда калат. Либо эми кыш сезону, денебиз кургап аткан болот, өзүңөргө деле алып калгыла. Өзүңөрдү сүйүп, денеңерди бархатный кылып, жылмакай кылып, өзүңөрдү дагы, жолдошторуңарды дагы бир жыргатып койгула да, ничего страшного да. И 500 сом прибыль. Итак, давайте считать. 1000 сом түшүп атат за организацию товарооборота да, 100 бонус балл жасаганыңар үчүн, каталог боюнча заказ менен кылсаңар. Но заказы жок, өзүңөр үчүн деле алган болсоңор, все равно ал нерсени башка жерден алмасаңар, из-за того, что в других местах вы покупали, вам этот скидка остается, то есть семейный бюджетке у вас ошол акча, 1000 сом лишний кетпейт, семейный акчаңар калып атат. Это тоже считается прибыль. 1500 сом прибыль көрүп атасыздар. Бул биринчиден, когда делаете 100 бонусный балл. Но вы можете потратить немножко энергии, ошончо эле энергия кетип атат, немножко еще постараться и 150 бонусный балл потратить, 100 бонусный балл организовать этип, сразу 3 проценттеги консультантка чыксаңар болот. Как только силер 150 бонус балл топтогондон кийин, компания Орифлеймдин VIP клиенти болуп баштайсыздар. Также скидка менен продукцияларды аласыздар, также шаг подаркаңар келет да, также шаг подарка приходит. Но на этот раз 150 бонус балл организовать эткениңер үчүн 1500 сом прибыль, 500 сом шаг подарка. Ошондо силерге бул жерде уже немедленный прибыль менен 2000 сом көрүлүп атат. Анан минимальный зарплата 500 сом түшүп атат. Ошондо силер 3 процентке чыгып, минимум күнүнө бир саат, жарым саат убакыт кетирип, минимум усилия менен 2500 сом прибыль көрүп атасыңар. 2500 сом эмес, иногда бывает 250 сом, единица акча чыкпай калган күндөр болот. 250.